Сізді куран тааныйбы Чында эле көпчүлүк адамдар куран менен тааныштыгы жок куран менен тааныштыгы болбогон инсан демек ал аны куран да тааныбайт ошол Сізді куран тааныйбы деген теманы тандап алған себеби ыйык рамазан айда колуңузда куран болуп атабы анткени бул ыйык рамазан ай курандын айы Бұл айда куран түшкөн курандын айы болгон айда сиздин үйүңүздө куран жаңырбаса сиздин колуңузда куран болбосо анан дагы качан болот сиздин колуңузда андыктан мен бүгүн бир эки нерсеге катуу басым жасағым келді. Құрандан башка китептердин барында, башында ескертмесінде, аяғында, мазмунунда китебибизде қамтылып қалған кемчилдиктер адашуулар тура емес нерселер үчүн кечирим сурайбыз мыногу беттин мынунча қатарындағы мынабул сөз момундай болып жазылыш керек болчу акыркы ирет басмаканадан шығып қалып калыптыр деп ар бир китептин же башында же аяғында кемчилдиги жөнүндө сөз бір ғана құранда андай ескертме жоқ. құранның башында аллах таала алифлями ذلك الكتاب لا ريب فيه صدق الله العظيم ألف لا ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه بل أشنداي كتاب من دا خمن دا شيك شك كمن مس إمس أداشو جوك دب الله قرآن دا باشنداي kımın gümün sürü, şek, adaşu, ture emes, nerse, yok. Hiç kanday adaşu kamtılbağan, ıyık Kur'an'dan mayramı olgan, ıyık Ramazan ayıda, sizden kolunuzda Kur'an bol bolsa, anda ökünüştü bir suç Kur'an sizi kaçan tanıydı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarına inna lillahi ehlin fil ard Allah Teala'nın cirde adamlar arasından özünü özünde karaştu yeli var dedi. İnne lillahi ehlin fil ard minen nas Cirde yaşap çatkan adamların arasından Allah Ta'ala'a tanıdık bulgun yıl var. Сөзге сөз келет го ол қошуын кімдікі десе Бұл қошуын баланча аскер башчыныкы Емі Елдің арасынан бұл кімдің елі десе аллаһтың елі деп айтсаңыз ешқандай қымындай да жаңылышпайсыз сахабалар айтты я расулулла манхм ман расулла эй аллахтын эси айтызчы аллаһтың елі деген ал кім кимдер алар Пайғамбар айтты сада расу Пайғамбар айтты куран эли куран менен алек болгон куран жаттаған. курандан сабак бергендер куранга амал кылып жашагандар алар аллахтын эли жана жер бетиндеги адамдардан тандап алғандары. аллах тандап алды каяка тандады бейишке тандады эмне үчүн эсепсиз киргизиш үчүн ошон үчүн расулуллах саллаллаху алейхи силердин араңардагы эң мыктылар алар курандан таалим алып анан өзгөлөргө таалим бергендер Siz emi Allah Teala'nın ta tan dostuna iyileştiniz bir söz oşundu. Ce dağı dele şeytanın çengelinden çıkal bayat aspa. Ramazan ayda dele bayağında ceman oylar gel vata o sizge? Ova. O şun için siz ne Kur'an bol bayat at. için siz Kur'an okuyal bayat as. A peygamber hayrukum men taallama Kur'an ve allemeh. Sizlerden aranardağı en mıktılar мықты деген ал ең жақсы ең жақсы деген баны мектепте оқығанда плюс беш менен оқыған университеттерде мысалы ең жоғарғы балл менен андан жогорку бал ба браво жана башка сөздөр менен эле чектелбесе башка жок да хайр деген эң жакшы андан жогору болушу мүмкүн эмес деген хайруком силердин араңардагы эң мыкты ким Өзін құранға таныта білген адам т деген алған құрандан алған алған Өзін өзін құранға таныта білген билген және басқаларға құран үйретті деген басқалар басқаларды дагы құранға тааныштырган инсан бұл ең мыкты инсан сізді ата энеңизди үйбілеңізді тууганыңызды үй бүлөңүздү дегелі кызыңызды өзү деги эле куран тааныйбы же силер качан ооруп калганыңарда анан молдого келип бир окуп койгулачы фатихани ясин ыхласты окуп койгулачы ал кишини фатиха ясин сүрөсү еш эч качан тааныбайт анткени сізді Құран, сізді сүре таныш үчін. Siz anı okşunuz gerek. Siz anı caddaşınız gerek. Siz anın içindeki hükümde amal kılışınız gerek. O şunda Kur'an sizde, Sür'e o şunda Tanık sizde. Karabayız. Niye? Degin mıhtı söz. O şun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İnne Allahe yرفa'u bihâdel Kitab eqvâme ve yeda'u bihi âkharin Sadakâ Resulullah. Peygamberimiz'e ittir. Allah bu kitabı menen, bu Kur'an menen қайсы бір қоғамдың даражасын болып көрбөгөндөй ебегейсіз чоң бейік даражаға көтереді. Кім Алла? алар кім? алар құранды оқып, жаттап аға амал қылып, жашаса Алла алардың даражасын бийик көтереді. каяка көтереді. Бұл дүниеде адамдардың ең мықтысы адамдар аның арқасында намаз окуйт падышасы болсын, миллиардері болсын, аркасында намаз окуйт миллиардер келгенде хафиздер сіз өтіп бериң деп михрабка көйгенде. койгон миллиардериң дүниедегі мен мен деген миллиардериң дагы королың дагы падышаң дагы президентиң дагы куран арқасында аркасында кол кошууруп тұрады. анткени аллах анын даразасын көтеріп көйді. Себебі, ал Құранға амал қылып, жаттап жашагандыгы үчүн акыретте кантип көтөрөт аллах аны пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ассалам орун алган фирдаустан орын береді пайгамбарга кошуна кылат күнүгө пайгамбар менен болады болот Сіз ошондай ошондой инсансызбы сиздин үйүңүздө дегиэле ошондай инсан барбы ал эми кээ бир адамдардын даражасын аллах таала бул куран менен ушундай түшүрөт жер менен жексен кылып кордойт кимдер алар куранды жаттап амал кылбаган куран окуп амал қылбаған же құран менен тақыр еші жоқ. Құранды жерігендер, оқуысы келбегендер Құранды уламыш жомок дегендер аллах бұлардың даражасын құран арқылы жер менен жексен қылып алардын ұқым тукумун курутат алардын ұқым тукумунан ешқашан жақшы адам шықпайды андан құдай сақтасын. ошон үчүн саллаллаху алейхи даражаң бийик бол периштелердин даражасы менен болсын десең анда куранга баш бак анткени пайгамбарыб саллалаху алейхи куранды мыкты окуган ар бир тамганын укугун берип ар бир тамганы өзүнүн ордунан чыгарган инсан хафиз анын даражасы аллах тағалаға эң жақын болған улуу қадір барктуу периштелердин даражасы бірдей Cebrail periştenin derecesi Bir de yollad. Kur'an cattağın hafız hafız adam derecesi. Subhanallah. Alar beşlik insan. Alar beşlik insan. Velledi yetete fi ve aleyhi şe'akkun fe ecran Alemi bir kişi var. Kur'an açı okuyan da vay <laughs> akırın okuydu. Bir ayette bir iki üç okuydu. же беш мүнөттө окуйт тамгалар ордунан чыкпайт кыйналат тамгалардын укугун бере албайт бирок ошентсе дагы окуп атат да пайгамбар айтты ага эки сооп берилет биринчиси тамгалар чыкпаса мен учурдан пайдаланып ошондой Kur'an'da canlı baştayım degenlerge. Men buyursa, Caşı Kur'an men önüt görüm. Caşı o Kur'an'da bir otoyla sinirem. Özümdü Kur'an'a tanıtam. Tanıştıram. Kur'an meni tanıyt. men Kur'an'da tanıp kalam. Ömrünün ayağını içeyim. Caşı Ceşoğum, Kur'an'da sinirip, içinde Kur'an cittan attı. Kim maga? Uva verse, uşu sabah, Gör bütkünden giyin. Meyle, komentar yazıkla. мейли бөлүшкүлө сабақты қанша комментарий миң жазасыңарбы эки миң комментарий он миң комментарий жазасыңарбы алыбыздын жеткенін чейин иншалла мен ошондойлорго атайын бир куран таптым алар курандын арабчасын мисалы мисалы фатиха сүрөсү мына бетте турат фатиха сүрөсү мына караң алхамдуиллахи рабби аламин الرحمن الرحيم مالك يوم الدين بنعرف شنو خويا الباش من كتب شلوكا من وشلور غو جينيل منن قرانزر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. قران باشطان اياك قل شندي؟ ار بير تمغارتك شير بشغل غنقران قرا وايسبا ين اياك ناس قل اعوذ برب الناس بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس سبحان الله эгерде кім да айтам ким мен Құран окуйм устаз болды. ыйык рамазан айда мен ушундай бир чыйырга түшөйүн жашоомду өмүрүмдүн аяғына чейин Құран менен өткөрөм ушинтип ушуну шылтоо кылып окуп жүрүп арабчасына кетем үй менен мен Құран елі болуп Құран бізді толық тааныйт деп ода берсеңер мен бірінші болып, биринчи болып комментарий жазып сабактарды бөлүшүп куран менен жашайм дегенге момундай куран белек кылам кыргызстандын кайсыл бурчунан болбосун кайсыл бурчунан болбосун жеткирткенге иншаллах аракет кылам менден силерге ушул белек болсун силер мага дуба кыласыңар бирок бул куранды атайын демөөрчүлүк қылып алып берип жаткан эжекелердин агайлардын аттары да аталат аларга да дуба кыласыңар иншаалла кеттик анда биз وزوجد القرآن غا ثان تاله. القرآن بيز ثانب قلصم. يم القرآن غانث ثانف. أقطرم. النواس بن سمعان رواية غلبتت. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم من بيعن باروزن أقطم. بيعن بار من ذي ذه. يقت يوم القيامة بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا. кыяматта бір кишини алып келет Бір коомду бір елді. аллах бір жерге жыйнат жыйнайт куран елін. куран да келет ушул сиздин колуңузда куран келет келет ушул жаныңызга келет куран елі. куран менен чогуу бір жерде жыйналат пайгамбар айтып жатат алар Бұл дүниеде оқыған куранына жаттаған сүресіне амал кылып жашағандар амал кылып амал кылбай жашағандар емес, амал кылып жашағандар. түсінбей атсаңар амал кылып жаса деген құранда аллах эмнени халал десе адал десе адал харам десе харам аллах емнеге буйруса атқарып, емнеден тыйса тыйылып жашағанды құранға амал қылып жашады дейт эми қараң сиз бир айылга бардыңыз чоочун чоочун бейтааныш қала. эч качан сизди бирөө тосуп чыкпайт эй келиңиз деп колуңуздан кармап жүргүлө мынгул мындай тиги тигиндей деп чоочун айылга барсаңыз сізді тааныбаган болсо өзүңүз эшикти тыкылдатып бирөө менен таанышмайынча сизди эч ким а жерде пайгамбар айтып жатады қияматта құран және құран эли аға амал қылған жаттағандар құран қомы алла тағала бір жерге жинайды ошол құран жаттағандардың ең алдында екі сүре тұрады. Бақара сүрөсү менен али амран сүрөсү эмнеге турат ал эки екі бакара сүрөсү менен али амиран сүрөсү хафиз сизди таанып қалған окуй беріп окуй беріп окуй беріп сизди таанып қалған жада калса сизди атыңыздан бери билет ал Атаңыздың апаңыздын атынан бери билет ал бакара сүрөсү менен алима анткени сіз алар менен алменен жуурушуп калган сизди таанып калган сиз бакара сүрөсү менен али амиран сүрөсүн кандай жакшы жаттасаңыз эсиңизден чыгарбай кайсыл аят канчанчы аят кайсыл бетте кайсыл катарда деп билгендей Бақара сүрөсү менен али амиран сүрөсүдагы жана башка сүрөлөр бар ошондой билет сизди жада қалса жүзүңүздөгү түк жүзүңүздө қалдан бері барын билет ал сүре ошон үчүн аллах таала ошол эки улуу сүрөнү чоң сүрөнү узун сүрөнү сиздин алдыңызга коюп коет сүрө алдыңызда турат экөө аллахтын алдында аллах менен куран жаттаган сиздин ортоңузга эки сүрө келип тахаджан далил дешет я араб бул мени окуган суукта дагы оронуп ысыкта дагы адамдар уктап атканда дагы той болуп атканда дагы карантин болуп кыйналып атканда дагы мени окуган андыктан сен бүгүн муну бейишке киргизесиң деп экөө жетелеп кирет куран сизди тааныйбы дегеним ушул сүрөлөр сизди таанып калсын ошон үчүн расулулла саллаллаху алейхи вассалам

муну қолдап бейишке кіргізу мүмкүнчүлүгүн маған бересің дейді құран орозо айтады я раб күндүзү адамдар сағыз шайнап самса кепшеп жүргенде бұл тутту сенден қорқып мені сыйлады андыктан муну қолдап бейишке кіргізу мүмкүнчүлүгүн маған бересің дейт алла экөөнө береді экөө екі жагына жетелеп бейишке кіргізеді сіздің ыйык рамазанда тұтып жатқан орозоңуз менен дал рамазанда оқып аткан ошол құран китебиңиз эртең иншааллах алла киргизет сизди иншааллах Инша эле өзүңүздү эмес бир демес. өзүңүздү эмес ата энеңизди бир туугандарыңызды үй бүлөңүз менен чогуу болосуз иншаллах инша алла эми элестетиң Abdullah ibn Abbas rivayet qıladı Peygamber Ruh, sallallahu aleyhi ve sellem'den. Peygamber us. İnnel innel leysa <laughs> fi cevfihi şey'un min el Kur'an kel beytil kharibe. Jüregünde Kur'an'dan je bir qısqa sürü, je bir ayet yok yaşayan insan al çaldıvara çıkıp jörgömüştün jelesi jelesi basıp Еч кім кирбей кир киргенден жийиркенип чоочулап қорқып жүрген бузук үй сыяктуу куран менен мамилесі жоқ, куран менен қарым қатынашы жоқ. куран менен таныштығы жоқ, инсан ал жин байырлаған, адам аяғы баспаган эң бузук бір үй сыяктуу ошондой болгуңуз келеби сиз инсансыз Сізді куран таанышы үчүн мына азыр шанс мүмкүнчүлүк келди келгиле сизди куран таанып калсын Сіз, учурдан пайдаланып буюрса ыйык рамазан айда ушундай бир алдыңызга ниет кылың куранды ачып барактап сүрөлөрдү жаттай баштаң бұл ыйык рамазан айда жатталган сүрө өзгөчө жүрөккө барып отуруп калат кийин айтып жүргөнгө да жакшы мен мынабул сүрөлөрдү рамазанда жаттагам мынабул жылы рамазандын мынабул күнүндө баштагам ошол күн бүгүнкү күндөй эсимде кайра кайра ошону кайталагым келе берет бирок жүзөгө ашпай атат деп айтып калышыңыз мүмкүн эртең келиң ушул ыйык рамазан айдан пайдаланып бир канча сүрөнү жаттап калалы биздин ушул куран менен тааныштыгыбызга тааныш болуп аны менен каратнашаш мамилени аябай калыңдатканга ыйык рамазан айыдагы ушул куранды барактап калганыбыз эң чоң бир шылтоо болсун сиз мисалы ошол куранды жаттап амал кылдыңыз жаттадыңыз амал кылып жашадыңыз аны өзгөлөргө жаттаттыңыз сизди куран мыкты таанып калды сизге берген аллахтын сыйлыгы кандай угуп туруң эми Москвадағы, Кореядағы, Америкадағы иштеп жүрген ұлан қыздар банк аркылуу апасына атасына ақша салады. ата тебетей кийип коюңчу бир суусар тебетей апа ақ жолы салынып коюңчу масы кийип алыңчы көлөч кийип алыңчы кийим көйнөк алып алыңчы жақшы. аябай жакшы Бірақ ал кийим убактылуу бір жыл екі жылдан кейін тытылат эскирет модадан калат саркеч болбай қалады деген түшүнүк ал эми ким ата Tübülük sılağısı gelse. Atenesine sürpriz kılğısı gelse. Onda al Kur'an jettasin. Onda al Kur'an jettasin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? Men qara'al Qur'an. Ve amel bima fi. Ulbisa walidahu taajen yawm al-qiyama. Kim Kur'an okudu jettadı. Biroq okusa dele jettasa dele amal qılıp yaşasa. Özün el emas kıyamatta ата энесине нурдан болгон таажы кийгизилет таажы таажы кийгизгилет аны аллах өзү даярдаган башка бирөөгө даярдаткан эмескуран Құран жаттаған ата энесине қияматта кигізілген таажынын нуру сілер жашап жатқан дүниедегі күндүн нурунан да нурдуурак ушундай нурдуу فما ظنكم بالذي عمل بهذا الله اكبر ايمه баштан аяқ амал қылып жашап өтіп кеткен кишилерге не деген мықты сыйлықтар беріліп жатады айтайын дегенім сүйікті бір туған біз үшін ушундай шанс ушундай мүмкүнчүлүк келді. салафу салихиндерден табииндерден бирөөсү кыңкыстап өлім төшөгүнө жатып қалғанда қызы адеп атасынын башына келіп ыйлап атты ошондо бул кыңкыса болып жатқан кишинин аты абдуллах ибн идрис кызына кызым ыйлаба қызым. Бұл кызым бул бир аллах тааланын сыноосу кагылайын ыйлаба кызым мынабул көрдің бе ушул бурчта сенің атаң құранды төрт миң жолу хатым төрт мың жолы хатым қылған қағылайын мен бұл бұрыста төрт миң жолу хатым кылдым кагылайын сүйүн кубан кызым менин бейишке керек болсо мынбул бурч мынобул бөлмө мынабул үй дағы күбөгө өтөт деген аллаху акбар құран қармаған барақтаған бармақ сөймөйлөрүңүз дағы қияматта сіздің бейишңизге кірішіңізге себепші болып күбөгө өтүп қалсын аллах ибраһим ай ибрахим деген атасы ооруп калганда мындайд баласына айтып жатат қайғырба, қайғырба, кайгырба бул оору нерсе атаң кудайга шүгүр Аяғы суюктук кылып жаман ишке бир да жолу барбадым атаң куранды 30 жылдан бері, ар күнү бірден хатым кылып келді. Өз жөнүндө деп жатат 30 жылдан бери тынбай хатым кылып атат кылып атам ар күнү бирден хатымды бүтіріп келдим балам сенден сураныч мұнауыл бөлмөгө кирип бир күнөө иш жасай көрбө мен өлгөндөн кийин дагы куран мен куранды хатым кылган жерди периштелер зиярат кылып турат аларды чочутуп кагылайын Сіздің Құр'ан оқыған бөлмеңізді қадіресе периштелер зиярат қылып тұрады. Келгілі, кім маға уадасын берсе мынау Құр'анға қошып, дағы башқа өзімнің қоторған Құр'анды қошып белеке беремін. кеттик сізді Құр'ан куран тааныйбы ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух